Assalamu alaikum. Бүгін таңда азыр бірінші радиодан деп Адилет деген мырза чалып, Омар Султановтың туылған күні деп интервью алдым менден онлайн түрінде. Анан кайран омекемдин туылған күнү экен, мен кыска айтайын эми. Омар Султанов десе кыргыз поэзия сүйүүчүлөр беш колдой билет. Биз эмес түрк ааламына кайсы бир деңгээлде мурдагы эстир тутумдагы өлкөлөрдүн ошо поэзия сүйүүчүлөрүнүн эсинде Омар Султанов. Омар Султанов биз эми көп мына колдонуп атпайбызбы, Залкар, Алп деп. Омар Султанов кыргыздын таланттуу уулу, туубаса акын, акындык тагдырды көтөрүп жүргөн киши. Жаш кезинде жетим калып, кийин өз айткандай көрө албастардан тисеге урушкан, муну далай партиядан чыгара турган акыбалга келген. Ошонун бардыгы эми Эрнест Хемингуэйдин тили менен айтканда Омарго чоң, Омар акынга чоң багаж, куржун болуп берди. Анан Омар мына бизде көп акындар көп, Залкар акындар дейбизби, улуу акындар дейбиз. Эми Алыкул, мен дайыма кыскартып айтайын, Алыкулду жазма поэзиябызга кыртышына образдуу айтканда көчөт алып келип отургузса, жаңы көчөт. Омар Султанов байтүп дарак кылып өстүрдү ошону. Анан эми омоке көп жашады, 87 жаш деген эми жашоонун пиги чокусу, ошондой деңгээлге жетти жаш боюнча дагы. Омар Султановдун дагы бир өзгөчөлүгү дайыма өсүү жолунда келди. Кошомат кылган жок бийликке. Кошомат ырларын мен окуган жокмун. Дайыма ошо сын, анан кийин публистикалык сын ырларды да жазды бул киши. Анан эми Айжаркын Арзунун ырын эми деңгээлге көтөрдү да. Кыргыз поэзиясында Омар Султанов ашыгылыктын, махабат, дүйнөлүк тема дейбиз, түбөлүк адамзаттын тетиги адам ата обойне жаралгандан берки түгөнбөгөн тема, жашоонун темасы, тукумулоонун темасы дейли, махабат, арзу, ашыгылык ырын Омар Султанов чырайына чыгарды. Абдан бийик деңгээлге жеткирди. Анан омокемдин арбагы ыраазы болсун. Биз Омар акынга чексиз ыраазыбыз. Анан бир сабы айтайынчы, мына эсимде көп ырлары бар. О акындар, аяйым дайым силерди, ок жолунда ичке түшкөн жолуңар, оюн айтып ырын арнап жиберди, Омар деген силердин бир бооруңар дейт. Омокем эми арбагында дайыма бизге салам айтат, биз а кишиге салам айтабыз. Урух дүйнөсү деген бар ааламда. Ошол урух дүйнөсү аркылуу омокеңди сагынабыз, тайгулунда ээрчишип жүрдүк. Улуу устатыбыз, баягы Алым акенин тили менен айтканда. Омар акын эми кыргыз поэзиясында жашай берет. Кыргыз тили дегеле поэзия сүйүүчүлөр жашап турганда Омар акын оолоп жүрө берет арабызда. Уруху дейли. Аман бололу туугандар.